Сугыш бар, ошоңа көрө ашарга алырга керек. Мен үйдө гана отурам соңку күндөр. Чынымда билмем, не күпмү булачак бу, ләкин ашарга бир аз гана алачакмын. Бек көп керекми? Бүгүн эле күктө ушундай караңгы. Бу илде бик көп яумый яңгырлар, ошоңа көрө бу бек аз гана була турган айбер. Шиллер ушундай. Мен билмеген элем мында стадион болганын. Бүгүн жакшы карамаганмын мен. Айберлерин алдым. Сугуш болгон жерлерine түшөргө ярамай. Ичкан айберлерine, бир нерселерine да ошоңа көрө багына айтам, көрсөтөм. Ничек мен урумга чыктым. Сугуш вакытында болду. Бутан бир нерсе да болмаячак. Чөнки андай айберлерни көрсөтсөм, мени утуртачаклар. Скрейперлар. Базбай. Машиналар көп эме. Менин урамдан аркатыраак буш була деп ойладым. Үзе шемягамындай булгач, үсі түгел. Урамда шулай рахат бит, хавалы. Чыгып кана булмай ярамый бит каты чыгаргамындай сугуш болгонда аңлайсыз инде. Missiles аты саңа, ким биле. Болутлар бик каты ушай. Шаңкы түшүрөм. Doors closing. Бул загайда лекин биз келип жеттик. Мында көбөйбөр. Сезмем бул кибетте болгон эдик. Ул да иштептир. Байрамак кысына ясаганнардыр эне. Декорациялар деп айтам. Киши көбөйгөр ушулай. Сугуш булса да. Ушунда кичкене бутка дошик менен пиширесиң шекелде. Су саласың да пиша шулай. Кызык. Belki chips alırım. Kızıklar gluten free ekan. Еще şeyler көптен ашаган мен жок инде. Да. Прикол. Мында этник айбер. Продуктлар. Коймаклы. Мындай нерсе. Бу эле куркыныч эле. Муну көргөнгө. Ийникени сагынам. Биринчи сыныпта. Кичкене. Мында кызык айбер. Mongolian grill, Attila. Biraz benim культурны итәләр. Чөнки Attila ул дип татарлар, шундай әйберләр кебек әйбер. Тир шулай сугыш вакытында яшәргә. Ләкин Иран башка атмыйм диде бугай. Ничек мен ишеттем. Ләкин кайбер җирләргә ябык. Ничек күрәсез? Менә шулай. Сол булды.